Asia News basılmasının başkı redaktörü Arslan Sartbayev Facebook'tağı barakçasında Bişkek şaharının merinin mildetin atkaruvçu Talaybek Sarıbaşov'tun iş bölmesinde kol aldındağı kızmatkerleri menen sülöşüp oturgan sürötün özünün komentariyi menen jariyalagan. Anda tündük düştük ajırımın küçötkön çağımçıl post jazılıp, anın sözü sostarmaktın ayrım koldonuvçularının narazıçılığın jarattı. Ayla jok, ушундай жыйынтыкка келесиң да, таң көрүнүкү. Түндүк түштүккө бөлгөндөрдү больницага барып байма-бай текшерип туруш керек окшойт. Мээси орундабы же кичине жылышып кеткенби деп. Аймактык кастык жараткан мыйзамга каршы келет. Профессиясына карабай ким элди бөлсө, ал жазаланышы керек. Журналист болгондон кийин журналистик этиканы сакташы керек болчу. Азыр мамлекет үчүн эң башкысы ынтымак. Ким ынтымакты бузса, ал кылмыш жасаган болот. Аттуу баштоо журналисттердин ушундай иш кылганы абдан мындай өкүнүчтүү иш болду. Биздин алдыбызда келаткан бизге күзгү болуп үлгү көрсөтө турган адамдын мындай жазганы бул мындай жийкене турган көрүнүш болду да. Мейли Сарыбашовду сындасын, талкаласын, эгерде ал көчөнү тазалата албай атса, эгерде ал бактарды куратып жиберсе, эгерде ал өзүнүн мэрлик кызматын толук аткара албай атса, жок алардын өзүнүн мындай абдан адамдын жүрөгүнө тие турган жерлигине асылып, сүйлөөрүнө асылып иш кылганы бул абдан туура эмес. Бул бирөөнү кемсинтүүнү, бирөөнү ушинтип мындай мазактоону ал бул сөз эркиндиги деп түшүнөт да. Ал эми коомдук ишмер Асол Молдокматова мындай көрүнүш аймактык кастык жараткан мыйзамга каршы келерин айтып, Арслан Сартбаев мыйзам чегинде жооп берсин деген пикирде. Вчера прочла пост Асланбека Сартбаева, так называемого журналиста. Аслан Сартбаев адам кадырын тебелеген, элди бөлүп жарган постун жарыялады. Ага мындай укукту ким берди? Мындай ыплас билдирүүлөрүн жазганды жана элди түндүк түштүк кылып бөлгөндү токтотсун. Биз бул боюнча көз карашыбызды ачык билдирип жана талап кылабыз. Ал көп жолу элди бөлгөнгө аракет кылып келген. Биз бир бүтүн элбиз. Эч качан чагымчылдардын аракетине жол бербейбиз. Мен мэрди тааныбайм, аны кайсы жактан келгени дагы маанилүү эмес. Ал жаңы гана кызматка отурду. Аны сындап жазып элди бөлүп жарган Сартбаевте журналистик этика барбы? Аны бирөө жарым окутту беле? Мен ойлойм, Аслан Сартбаевке кимдир бирөө заказ берсе керек, же өзүнүн ич тардык көрө албастыгы. Мен мыйзам чегинде жаза алышын талап кыламын. Медиа эксперт Марс Түлөгенов Арслан Сартбаев жеке адам катары мыйзам алкагында жооп бериши керек деп билдирди. Бул жерде жеке жаран катары жазып аткандыктан ал Кыргызстан жараны катары ошо мыйзам негизинде ошондой аймактар аралык маселени козгоп атпайбы ал жерде? Ошол нерсеси бир аз туура эмес болуп калды да. Мен жаран катары өзү жооп бериш керек да. УКМК Арслан Сартбаевдин үстүнөн расалык, этникалык, улуттук, диний жана аймактык кастыкты козутуу беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүш ишин баштады. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирүү жасады. Маалыматка ылайык, бул факты боюнча журналисттин интернетке жарыялаган материалынын мазмуну тиешелүү экспертизадан өткөрүлөт. Уланбек Тиханбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.